Анан Ханефа уламалары курбандыкты важип дейт. Себеби пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам 10 жылдын ичинде бир да таштаган эмес. Өзүнүн тарапынан да курбанчылык кылган, үй бүлөсүнүн тарапынан да кылган. Кээ бир риваяттарда өммөттүн тарапынан да кылган. Хадисте келет: «Хаза мимман лам юзаххи мин уммати», ау кама кала алейхи салату вассалам. Өзүнүн тарафынан бирөөдүн соёт, экинчисин соёт дагы айтат: «Бул менин үммөтүмдөн курбандык сое албай турган кедей кембагалдардын тарапынан», — деп Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам курбандык кылган. Биз үчүн курбандык кылган. Мал союп. Биз ол убакта жок элек, бирок ошентип кылган пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. «Хаза мимман лам юзаххи мин уммати», ау кама кала алейхи салату вассалам. Ошондуктан курбандык кылганда шартың болсо, өзүңдүн тарапынан кыл, пайгамбарыбыздын тарапынан кыл, ата энеңдин тарапынан кыл, баарынан кылса болот. Хазрат Али разияллаху анху жылына эки кочкор соёт эле. Хадисте келет. Бирөөсүн өзүнүн атынан, бирөөсүн пайгамбарыбыздын атынан саллаллаху алейхи вассалам. Неге мындай кыласың десе, пайгамбарыбыздын осуяты деген. Расулуллахтын осуяты деген. Пайгамбарыбыздын осуятын аягыча аткарган. Ошон үчүн бүгүнкү күндө эми Алланын достору, уламалар, аулиялар, Алланын жакын адамдары ар дайым пайгамбарыбызга атап курбандык соёт. Эгер шартың болсо, өзүңдүн үй бүлөңдөн эле эмес, андан сырткары пайгамбарыбызга дагы атап курбандык кыл. Иншалла, пайгамбардын шапааты насип кылат. Каусарда пайгамбарыбыздын суусун ичкен насип кылат. И пайгамбарыбызга жакын болосуң. Мал жөн эле өлүп калып атат балдар. Карышкыр да жеп кетип атат. Тойго деле союлуп, исрап болуп калып атат. Курбан ай келгенде кыз эмне кылгыла, кыйналбастан алып, бисмилла деп союш керек.